Табиста кызыл тууга зор. Кызыл туудан Алтабек Айкоп курулган. Кызыл туу менен Атабеков командалары оюнду баштап атат. Биздин оң жагыбызда кызыл туу, сол жагыбызда Атабеков айыл өкмөтү. Биринчи тайм эсеп 0-0 оюн башталды. Бирден жавап кой. О, молодец. Кет, учёл. Меня турат по, меня турат по. Эй. Азырынча биринчи тайм бүтө элек. Эсеп 1-0, Атабеков 1, Кызыл туу 0. Ой, молодец! Машалла! Отворот. Угловой экен. Атабеков кызыл тууга алырча эсеп 2-1, 2 Атабеков, 1 кызыл туу. Счет 2-2. Это сонун оюн болуп атат. Экинчи тайм бүтүшүнө кичине эле убакыт калды. Атабеков менен кызыл туу 2-2 эсеп 0-0 нече болуп калды. Азыр кантип чечет судья айтат. Пенальти. Атабеков менен кызыл туу. Булат молодец. Биринчиси тосту мына.
üçten top devşetken az birincisi yok. Bir nol. Bir bir. Boş, boş, çıkar. Bere kadar. Çıkıp dur Barata'dan, Barata'dan çıkıp dur. Boncak, boncak, bere, boncak, boncak. Birden Mimaket'te. Ha, birden Mimaket, birden gol oldu. Ve finaldin korkmayın mı? Çoktan. Hazır şu bala golursa utşat, eğer golur alamay kalsa hayırdan oynatatmam oyun. Maladez gol. Kızıltuğu uttu. Vurup getti Kızıltuğu.